Биздин кесиптеш Next TV телеканалынын кызматкери түз эфирде жүргөн, баарыбыз аны көрүп турганбыз. Анан милиция кызматкерлери анын мен журналистмин дегенине карабай салып кетишти да. Анан биз ошол абалга, ошол учурга журналисттердин тикелей милдетин аткаруу кезинде аларга эч бир мамлекеттик кызматкерлер, мамлекеттик мекеме, органдар тоскоолдук жаратпашы керек деген нааразычылыгыбызды, пикирибизди, макул эместигибизди билдиргени келдик. Кечээ күнү журналистке карата туура эмес иш жасашкандыгын моюнга алышты, кечирим сурашты. Журналист экенин анын эч ким билген жок. Айткан жокпу автобуста? Ал жерде деген автобустун ичинен айттыбы, тарттыбы, көрсөттүбү? Эч ким көрсөткөн жокпу. Алып бардыбы ал жерге? Автобуска түшкөндөн кийин атайын тиякта комиссия бар, карады. Биз айттык, бүттү, кое берди. Кечирим сурап туруп, биз анын деген опознавательный знак бар болсо, мисалы, сеникиндей Акипресс, баланча баланча болсо, анда сени кое бербей тиймек эмес.